Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи, БКМБЖ 220 тайпасынын студенти Арапбаева Азиза. Куратор Кушпакова Рахат Шукуровнага кайтарым байланыш. Тема: ата бабаларды эскерүү күнү. 1937-38-жылдары сталиндик репрессиянын курмандыктары болгон кыргыз элинин бейкүнөө каймактары Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтматов, Касым Тыныстанов жана Баялы Исакеев баштаган 137 кишинин сөөгү көмүлгөн. Тарых болбой, эл болбойт демекчи, ар бир элдин басып өткөн тарыхы менен маданияты жана каада салты анын учурдагы жашоосу үчүн өтө маанилүү болуп саналат. Анткени ошол эл менен мамлекеттин келечеги тарыхына карап калыптанат. Биз, кыргыздар да, дүйнөдөгү 2000 жылдан ашык тарыхы бар байыркы элдердин катарына киребиз. Ошондуктан адамзат тарыхындагы далай согуш, кыргын, талондорго карабай, өз жүзүбүздү, тилибиз менен каада салтыбызды сактап келатабыз.